Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандастер, балбандар! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Токтомас Ылпыев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан мынакей аттын саманы, красавчиги Бекзаттан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Аттын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Аттын кораблини, красавчигин издегендер байланыша бересиздер, туугандар. Аттын зардаларын өзүңүздөр, скоростарын көрүп турасыздар, туугандар. Мощный ат чыгат экен, мына байкалып турса керек. Эми маалыматын сурайлы, сиздерге жеткирип өтөбүз. Сиздерден болгону лайк болсун, мына ат баккандарга рахмат деп жазып коелу, туугандар. Кайсы жерден көрүп жатасыздар, комментарий жазып коюңуздар. Бекзат, ассалому алейкум! Салам, келиң. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Аллага шүгүр. Аттын мощный келип калыптыр, Бекзат. Аттын баягы түсү дагы бир необычный экен да, жаныбар. Атың болсо саман болсун, жал куйругу кара болсун дейт го акам. Ошондойунан самандын жал куйругу карасынан. Тазым күчтүү ат келди, акам. Мына скоростарын, зардаларын көрүңүздөр. Бекзат, бул канча жаштагы ат чыгарабыз эми? Ака, аттын бою 7 жашы, 7 жашар болду, ака. Жашы боюнча 7 жашар. Ооба. Өтө кабактуу ат экен. Мында атты байкаңыздар эми, туугандар. Өтө кабактары дагы, мүчөлөрү келиптир, сынды берип тур атка. Так. Туяктары таза. Ака, аз айланып тарта. Секин бастырсаң, мындай алды артынан. Артынан бир тартып көрөсүз. Мына атты өзүңүздөр байкаңыздар, туугандар. Мына скоросту, зардаларын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Камчы иштеген жок. Расул ака, аттын жылоолору дагы мощный, ака. Ат кое бергенде тизгинделеген жаныбар, а? Мына жылоону көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар. Кондору зор, ака. Аттын боюну, ака, кабыз өлчөйбүз. Өлчөп көрсөтөбүз. Өлчөп көрсөтөбүз, ака. Атты, ака, өтө кыйынчылык менен алдым, мындай айтканда, ака. Токтот эми, мына мүчөлөрүн тартып коелу. Жылтырап турат го жаныбар. Ака. Тени башына, жебишине жооп бересиң буюрса. Ака, мына ал тер эмес. Азыр суу чачып койдум, просто күн ысыкта. Ат терлебесин деп. Рахмат, ака. Секин эле бастырсаң, токтот эми, мына узундугу узун экен жаныбар. Тазым корабль эмес. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү ям, ака, өтө тола. Анан бунун, ака, эмеси боюнча каяктык экенин билбейм, Расул ака. Негизиби? Негизи. Мен ушул жерден алдым, Ноокаттан. Ноокаттан алдың. Ака, мен өзүм саман цветке ооруйм, мындай айтканда. Ошого, ака, атты бир көрүп мингеним ам жок, үйгө алып келип миндим, ака. Ат жакты. Ат өтө күчтүү ат, ака. Мына скоростарын көрүңүздөр, туугандар. Эл таразы элсинчи. Көрсөтүштүн эле кереги жок. Мына өзү ат көрүнүп турат. Байкалып турат дегин, э? Аттын Боюну мындай өлчөп көрсөтүп койбойлу. Жашы боюнча 7 жашар дедің. 7 жашар, ака. Келиң, мына. Так, мындай токтотуп туруп бир жакшы узактан жакындан көрүүчүлөргө. Тартайын. Кой. Алыз эле, ака, мына. Так, Так. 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 Мына, ака, камчыны коюп коеюн. Мына Камчыны. көтөрдүң эме дегендерге. Мына, ака, 1,67 жалмаштырып коюң, мына. Мына 65 экен, ака. 70 болуп атат. Мына. Эмен оны 70. эмени көрүп алдым. Мына 70, ака. Мына 70. 71 экен эле. Уровеньге 68 ошондой болсо керек, э, азыр метрге. Ака. Ат Мынакей. өтө страшный чоң ат, Расул ака. Мына караң, башыктары дегендерге, ака, өзүм. Мына көрүңүздөр, туугандар, көрүп турасыздар. 1,70 ат издегендерге. Ат өтө баягындай такшалып үйрөнгөн ат, Расул ака. Анан бунун улагы боюнча сүйлөсөк, ака, улагын өтө мактап келди, ака. Улагы мактоо менен келдиби? Мындай айтканда, ака, аттын барбаган улагы деле калбады экен деп келди. 3 жыл үйүндө жүрүптүр, Расул ака. Үйрү дагы бар. Үйрү дагы бар. Кулун алам десе болот. Мынакей көрүңүздөр өзүңүздөр. Камчы иштетпей эле мына көрсөтүп берип атат. Мына, Расул ака. Мына жылы, мына атты байкаңыздар, өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Ат күчтүү экен, а, келип минип көрө берет экен. Ака, мындай айткандачы, Расул ака, аттын үстүнө чыккан адам сөзсүз алат, ака. Анан аттын пут дефект жок, Расул ака. Анан о алдыңкы путунда улакта мындай. Он, ака, тартып койгон бир ушуну айтпапсың дебесин. Улакта Жерде бар. таврос да бар экен, э? Тавросу эмне деген тавро? А деген тавросу бар экен. Мына путунда, ака. Буяка бурсаң, күн жакка көрсөтүп. Так. Мына, ака. Алып келип коем эле ушуну. Шрамы бар экен, э, кичине. Улакта бир такасы бар, чоң эле ат деп эсеп коюптур да. Ошого шрам болуп калыптыр экен. Кличканы кандай деп койгонсуң, Бекзат, кличка? Ака. Золотой, ака. Золотой Өзүнүн кличка. Эмесиге эме кылып, золотой деп. Түсүнө эле. Атта тебип, тиштеп, такага турбай коюп, ондай адаттары жок. Мындай адаты жок. Жок, ака, өзүм карадым, ака. Мына атты көрүңүздөр, туугандар. Расул ака, эми ат болсо ушунчалык эле болор, ака. Бактоо бир гана Аллага. Ака, анан кийин биз мындай себепкерде эми, ака, болгон болгондой айтабыз, ака. Буну мен уруп, тепкилеп, бас ютубка чыгарам сени дегеним жок, ака. Мына өтүктөп камчыдан чыккан жокмун. Камчы тик деле турат. Марагында мындай эмеси бар да. Кайрат туат, ака. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Ат мощный ат экен. Комментарий жазып коебуз, ат кандай ат экен. Мындай Эми- айтканда алдын аты, Расул ака. Бирдин аты. Ооба. Бекзат, эми баасын айтчы. Баасын улак сезон болгондо, ака, 10 миң деп какайып турсам деле боло берет эле. Бирок ондон койбойм, ака. Мен ушу, ака, алганыма кичине чыкса сатам, болду, ака. Кичине 5-10 сом чай-чакка чыкса сатылат, туурусу эле. 4200 доллар дейм, Расул ака. 4200 доллар. Бирок, ака, мындай айтам, ака, 3000, 3500 сурагандарга ат жок, ака. Мындай Ат эле жок. айтайын. 3000, 3500гө жок ат. Жок, ака, мындай эле мен алган пулума карап туруп эле коюп атам. Мына аттын баасы айтылды. Эми номерлерди озеки түрдө дагы айтып өтсөк, экраныңыздарда номерлерди көрүп турасыздар. Номерлерди өзүң озеки дагы айтып өткүн. 224 менен, Расул Плюс ака. 996 224 менен 73 73 69 69 69 номерине байланышты. 69 номери менен байланышасыздар. Золотой эфирде болду. Саламатта калыңыздар.